Кислоталардын, туздардын жана негиздердин электролиттик диссоциациясы. Демек, кислоталар сууда эригенде кандай ионго ажырайт? Демек, биз ошол механизмди азыр карап көрөбүз. Биринчи кислоталарды алалы. Мисалы, сууда эң жакшы эриген кислоталар, мисалы, туз кислотасы, H хлор. Бул сууда эригенде суунун таасири менен суутектин оң ионуна жана кислота калдыгынын хлордун терс ионуна ажырайт. Ал эми дагы бир кислота, экинчи кислота, күкүрт кислотасын алсак, H2SO4. Бул дагы суутектин оң ионуна плюс жана кислота калдыгы бул жерде сульфат SO4-түн 2- терс ионуна ажырайт. 2- кайдан келди? Биз мурда өткөндөй суутек валенттүүлүгү 1, сульфат валенттүүлүгү 2. Демек, валенттүүлүгү канча болсо, иондук заряды дагы ошончо болот. Демек, суутек 1 валенттүү 1+, сульфат 2-. Ал эми могу жердеги суутектин 2 деген индекси алдына суутектин астына коэффициент кылып жазылат. Демек, ошондо диссоциация, биз кислоталардын диссоциациясынын теңдемесин түздүк. Демек, сууда эрибеген да кислоталар бар. Аны биз бул жерде эригиштиктин таблицасын пайдаланып ушул жерден таап алабыз. Мисалы, бул таблицанын үстү жагында катиондор, оң ионду катион дейбиз. Ал эми терс ионду таблицанын ылдый жагындагылар, горизонтал, вертикалдык катардагылар аниондор деп аталат. Демек, биз муну кантип пайдаланабыз? Таблицаны. Катион менен аниондун кесилишин карайсыңар. Мисалы, бул жерде катион H+ болсо, анион SO4. Экөөнүн кесилиши R деп турат. Демек, бул орусчадан алынган растворяется, демек, эрийт деген сөз. Демек, эриген кислотанын баары сууда эригенде суутектин оң ионуна жана кислота калдыгынын терс ионуна ажырайт. Ошондой эле туз кислотасы деле ошондой жана башка. Ал эми начар эриген же таптакыр эрибеген кислоталардан, мисалы, кремний кислотасы. Мисалы, мына кремний кислотасы H менен силициум OH-тун кесилишин карайбыз. Мында N деген турат, не растворяется. Демек, бул эрибеген кислота. Демек, эрибеген кислоталар диссоциацияга учурабайт. Башкача айтканда, иондорго ажырабайт. Демек, бул биз жазган кислоталардын диссоциация теңдемеси деп аталат. Демек, ушундан биз эреже чыгарсак болот. Диссоциация теориясынын негизинде кислота деген эмне? Кислота бул сууда эригенде суутектин оң ионуна жана кислота калдыктарынын хлор минус, сульфат минус. Демек, кислота калдыгынын терс ионуна ажыраган заттарды биз кислота деп айтабыз. Экинчиси туздар. Туздардын диссоциациясын карайлы. Туз деген эмне? Тузду биз билебиз, мына могу сүрөттөн жогоруда да мисал көргөзгөнбүз. Кайнатма туз, тамакка кошкон туз, натрий хлориди, кристалдык абалдагысы. Ал эми буга сууда эриткенде H2O, сууга эриткенде суунун таасири менен хлордун оң ионуна жана хлордун терс ионуна жана натрийдин бул жерге жазып койчу, натрийдин оң ионуна ажырайт жана плюс хлордун терс ионуна ажырайт. Демек, туз деген эмне? Биз диссоциация теориясы боюнча алып караганда, туздар сууда эригенде металдын оң ионуна жана кислота калдыгынын терс ионуна ажырайт. Мындай заттарды биз туз дейбиз. Демек, натрий хлоридинен башка дагы көп туздар бар. Мисалы, калий сульфаты, калий 2SO4. Демек, диссоциация учурунда бул металл калийдин оң ионуна ажырайт, плюс катион, плюс кислота калдыгы SO4-түн кислота калдыгынын терс ионуна ажырайт. Бул жерде калийдин индекси 2, демек, аны биз калийдин астына коэффициент кылып жазабыз. Демек, ошондо туздар диссоциацияга ажыраганда оң иондун суммасы терс иондун суммасына барабар болуш керек. Демек, могу жерде 1 деген жазылбайт, 1 деп түшүнөбүз. Демек, 2-ни 1ге көбөйтсөк 2 плюс. Ал эми сульфат бул жерде 1 деген коэффициент жазылбайт, 1ди 2- көбөйтсөңөр 2- болот. Демек, оң иондун суммасы терс иондун суммасына барабар болуш керек. Ошондо диссоциация теңдемеси туура жазылган болот. Демек, жыйынтыктасак, демек, мындан татаалда тузду алып көрөлүчү. Мисалы, алюминийдин сульфаты, алюминий 2SO4 3. Алюминий бул жерде билебиз 3 валенттүү,
сульфат эквиваленттүү, демек алмашып жазылат индекс болуп. Ал эми ионго ажыраганда алюминий сульфаты сууда эрийби же эрибейби, ошону карабаш керек. Демек могу жерден карасак, эригиштиктин табиисасынан катиондон алюминийди табабыз. Алюминийди. Анан сульфаттын кесилишин карайбыз. SO4. Экөөнүн кесилишинде Р тамгасы турат. Р. Демек эрийт деген сөз. Демек эригенде демек ионго ажырайт. Кандай ионго? Металдын оң ионуна алюминий. Демек канча валенттүү болсо, заряды ошончо болот. Демек 3+3 валенттүү, демек 3+. Катион. Плюс кислота калдыгы SO4. SO4-түн терс иону сульфат SO4. Бул эквиваленттүү. Демек муну 2- болот. Эми индекстерин карайлы. Алюминийдин индекси 2 деп турат. Демек муну алдына коэффициент кылып жазабыз. Сульфаттын индекси 3 деп турат. 3-тү сульфаттын алдына жазабыз. Демек эми катиондордун суммасы аниондордун суммасына барабар болуш керек. Демек 2-ни 3+га көбөйтсөк 6+, 2-ни 3-тү 2- көбөйтсөк 6-. Демек оң заряд менен терс заряд барабар болду. Демек теңдеме туура. Демек туз деген эмне? Демек жыйынтыгында дагы жалпылап койсок, туздар сууда эригенде же балкып эригенде металдын оң ионуна алюминий 3+, жана кислота калдыгынын терс ионуна ажыраган заттарды биз туздар дейбиз. Эми үчүнчүсү негиздер. Негиздерде сууда эригени бар жана эрибегени бар. Негиз деген эмне? Демек негиздер биз жогоруда өтүлгөн боюнча натрий OH, натрийдин гидроксиди. Бул сууда эрийт, жийгич. Демек сууда эригенде натрийдин оң ионуна ажырайт жана гидроксиддин OH гидроксид терс ионго ажырайт. Демек бул негиз деген эмне? Сууда эригенде металдын оң ионуна жана гидроксиддин терс ионуна ажыраган заттарды биз негиздер дейбиз. Дагы бир мисал келтирсек, мисалы кальцийдин гидрооксиди. Кальций OH 2 жолу. Эмне үчүн 2 болуп калды? Себеп дегенде кальций эквиваленттүү, гидроксид 1 валенттүү. 2-ни буга индекс кылып жазабыз, 1-ди кальцийге тиешелүү жазылбайт. Бул да сууда эрийт. Кальций гидроксиди бул өчүрүлгөн акиташ. Демек бул дагы билесиңер колду жейт, жейгич. Ошон үчүн өчүрүлгөн акиташ менен иштегенде дагы коопсуздук эрежесин сакташ керек. Демек өчүрүлгөн акиташ колду эмне үчүн жеп атат? Себеп дегенде бул кальций гидроксиди сууда эригенде металдын оң ионуна ажырайт 2+, жана гидроксиддин терс ионуна ажырайт OH-. А бул индекси 2-ни OH-тын алдына коебуз. Демек тең дегенин көрүп көрсөк, 2 мунун астында 1, 2-ни 1 көбөйтсөк 2+, 2, 1, 2-. Демек барабар болду. Демек бул негиздердин диссоциация теңдемеси деп аталат. Демек бул иондордун чоң мааниси бар. Мисалы, бул жерде негиздерде сууда эригенде OH иону чыгып атпайбы эритмеде? Мына ушул ион жейгич болот, колду жейт. Индикаторлордун түсүн өзгөртөт, жылмышчаак болот. Мисалы самынды эле алсак, самынды сууда эриткенде кир жууганда колду жейт. Демек самында дагы сууда эригенде OH иону пайда болот. Демек бул жейгичтик касиетти алып жүрүүчү ион. Ал эми кислоталарда болсо, бул жерде кислоталарда мисалы демек кайсы ион бар? Суутектин оң иону бар. Бул H+ иону. Бул кычкылдаамды берет. Индикатордун түзүн өзгөртөт. Кислоталык касиетти алып жүрүүчү суутектин оң иону. Ал эми негиздик касиетти көргөзүүчү OH-тын терс иону. Демек бул негиздик касиетти алып жүрөт. Демек ошону менен жыйынтыктасак, демек заттар туз, кислота жана негиздер сууда эригендери ионго ажырайт. Ал эми начар эриген же таптакыр эрибегендери ионго ажырабайт.